Ассаламу алейкум, достор! Он сайттан «Поиск задач» деген жерден силер ушул заданияны издесеңер, чыгат. Мен аткардым эле, 80 рубль төлөп берди крупный. Бул задание только кыргыздар үчүн гана экен. Бул заданияны аткарыш үчүн биз мындай кылат экенбиз: мына жерде ссылкасы турат, ушул ссылканы басып, ичине киребиз. Ал үчүн силердин Инстаграмыңарда 1000 подписчигиңер болуш керек да. 1000 подписчиги бар аккаунтуңар менен задание аткарсаңар болот. Бул ссылканы басабыз дагы, мына жерде мен скриншот жасадым. Скриншот жасап, анан мына жерди копияладым, мындай кылып копиялап туруп. Так, каерге чейин, эмне чейинби, кыскасы, эмне жерге чейин копияладым. Копиялап туруп, Инстаграмга кирип. Так, менде 1000ден ашык подписчик, ошон үчүн жарады меники. Инстаграмга киребиз дагы, достор, бул жерден плюс дегенди басабыз. Плюс дегенди басып, скриншотубузду, анан кийин мындай текстти бул жака жүктөйбүз да, мындай кылып описаниясына жазып коебуз дагы. Анан мен отчетко мынаны кетирдим. Мына үч чекитти бастым дагы, «Копировать ссылку» дегенди копирование кылып туруп, анан кийин мына уну сайтка кирип, мына жерге неме, «Отчет» деген жерге ошол азыркы копия кылган ссылкабызды, анан үстүнө болсо ошо комментарий, кайсы комментарийди жаздык, узун кылып, мына сайт аркылуу скопировать эттик го текстти, ошол текстти, анан кийин астына Инстаграмга киргизген посттун ссылкасын коюп кетиребиз. Мынакей, мага төлөп берди, 80 рубль болуп калды. Общий балансым 106, 106. Азыр мен вывести кылайын. Мынакей, 1-октябрда чыгардым эле акча, азыр дагы чыгарам. Киви кошелекке чыгарайын. Минимум основной тариф болуш керек экен деп бизге айтып атат. Менин балансым канча эле? 106. Мына жерге 106 деп жазабыз. Бул жерге реквизитибизди жазабыз, Киви кошелек номерибизди жазабыз да, болду экен. Мынакей, кетти. 3 күндүн ичинде түшөт дейт, бирок бир күндө эле түшөт, достор, эч кандай 3 күн керек эмес. Мынакей, достор, ону сайттан обработано болуп чыкты. 5инде которгон болчук. Баланста байкасаңар, 3 эле рубль калды. Азыр мен Кивиге түшкөнүн көрсөтүп берейин. Кивиге 96 рубль түштү. 106 котордук беле, ошондо комиссиясына 10 рубль кармаптыр да. Мына ушундай, достор, акчасы чыкты. Бул жака мен видео дагы жөнөткөм. Муну сайтынан Телеграм задание аткаруу, сайттан иштөө, регистрация болуу, ошолорду көрүп иштесеңиздер да болот.